10-cu iyun günü tünkü saat 11'lerde başlayan okuyada bir kança jarandar kazı olup bir neçe üybülögü kara tün tüştü. Ülkünün tıştığına doğu getip şaarda kara tütün kaptadı. Al uçurda bir ulundan ajıragan atanlayın mezgil darlay albadı. Öksük bolup künölü adamdardın jazılanbay kalganı koşumça ızağa batırgan. Uşul balanı öltürgöndördü karmap gelgen. Mına azırı Malik Nürdünüp degen bir azır oğudun neçenliği, Başkuru degen bolğunun, Govudun, Uroskan neçenliği, uşulların demesiminin tağıp gelgen. Tağın uşular özleri moyun algan. 97 statiyeminen bardı, bardı, bardı dağın eline gayra. Өлүктү мазактоо деген статияны коюп бир сотто жиберишти. Өксүк атага окшоп перзентинен ажыраган энилердин ыйы кургай элек. Алар бүгүн каза болгондорду жоктоп, куран түшүрүүгө камынышкан. Оштогу эки улутка берилген көп кабаттуу үйдө азыр тынчтык жашоо болгону менен балдардын орду бош турат. 2010 жылы Каргашалы окуяда ушу менин балам 23 жашында ошол немеде каза болду. Oşol tümden 10 yıl ötse dağı, oşol kökreğizde dağı, oşol boyunca turat, hazırlık mı göçeyin. Çalam, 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 çalam. Жолдошунан ажырап балдары менен калган Кадайым Маматова ал күндү азыркыдай эстейт. Жолдошу кандуу күн башталар замат шаардагы элдер ашка калганын угуп, айылдан нан чогултуп аларга жеткирүүгө камынган. Бирок үйгө кайтпай ажал тапкан. Тирик талбайсына мен көрбөй атасымын деп кайнежем урушту тайгара дагы. Анан эле бир экөөс минттештеле алар турап сүйлөсөм эле. Ык туткан бойдон эле кетип калды. Ошентип өлүп калды. Мына аркасы ушундай болду. Тың эле жүрчөлөм. Эм кичине кичине башым оорчу эле, бирок кайгы кападан башыма апрессия болдум, катып ооруп. 5-чи жыл болуп атат, 6-чы жылга кетип атат. Окуядан запка тарткандар азыркы кандуу окуяны өз таразасына салып, кыргын салганга убактылуу өкмөттү күнөөлүү экендигин белгилешет. Ал учурда бардык жагдай бийлик талашууга жетелеп, натыйжада карапайым эл азап тартып убактылуу өкмөттүн кылы кыйшайган эмес дешет. Окуя шайлоого байланыштуу болуп, түштүк тараптан ири добуш алуунун амалы катары колдонулгандыгын себеп кылды. Өткөн окуя азыркыларга сабак болуп, бийлик талашууга байланышкан кандуу күндөргө карапайым элдин колдонбошу керектигин эскертишет. Hükmet, yani oşol uvaktalı hükmet, et de günölü. Uşun aldın algan emez, baykagan. Bizden Melis Mirzakmat degen jürgen. Uşul bir kança zolu ayt, kakşagan. Aldı bulgan emez. Bir yerden gelip türüp, tolk bilik, şayloğa gane gelip takalgan da. Golos dalış, düştük de uşunday, golos köp, şu jol menen. Кандуу кыргында кызмат учурунда каза болгон Мыктыбек Сулаймановдун өлүмүнө Азимжан Аскаров айыпталып келет. Жабырлануучу Аскаров да, мен эмес. Аны мен барып зордуктап, аны бир нерсе кылып, мага 700, притом сумма да туура эмес да, 700 миң эмес болчу. Азимжан Аскаровду аталган милициянын өлүмүнөн башка кандуу апатты уюштурууга айыпталып, сотто өмүр бою эркинен ажыратылган. Аны бул иши эл аралык деңгээлде резонанс жаратып, бийик мут уюмдары абактан сууруп чыгуу аракетин койбой келишет. Соттор мынадес чындык кылып чечип койду. Эми дагы 14-4-үнөбү дагы эме кылып тур. Права защитниктер дегенде муну жок кылыш керек да. Права защитниктер деген нерсе бул биздин өзүбүзчө республика болгондон кийин булардын бизге кереги эм жок да. Булар миллион-миллион доллардыр кытып коет экен, анан муну актайм деп жүрөт экен да. Эми чыгарам муну, ушуну эме кылам деп. Мына ошо Азиз Абдурасулова, аберкилер. Кудрат Юлдашев кандуу кыргынды эстегиси дагы келбейт. Эки улуттун башына түшкөн оор күндөр жай турмушта жашаган элдин азабы гана эсте калган. Жабыр тарткан, кыйланган, өлгөндөр эч канакы аларга бийлик дагы керек эмес эле, эчке керек эмес. 2010 жылдын 12-13 июнь күндөрү Сузак районундагы Сампа пахта иштетүүчү заводдун жанынан миңге чукул адам чогулуп, Бишкек Ош авто жолунан өткөн автоунаалдарга курал чан кол салышкан. Тополоңдо 16 адам каза таап, 2 киши дайынсыз жоголгон. Бүгүн алардын эскирүү иш чарасы өттү. Кандуу калабадан 446 адам каза болуп, 2000ге жакыны ар кандай жарат алып ооруканага түшкөн, ал эми 57'си дайынсыз болуп жоголуп, азыркы учурда 10'дон ашуунунун дайыны билине элек. Мындан улам жакындарын жоготкон жарандар убакыт дарылайт деген үмүт менен жашап келишүүдө. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бактияр Асылбек улу, 7-канал, Жалал Абад.